Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Бүгүн Сокулук мал базарга келдик. Мына, үчүнчү, төртүнчү чыгарылыш. Уйлар жака баштадык. Күнүгө жекшемби, 23 май 2021 жыл. Чүй облусунун Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз. Уйлар жактан баштайык. А дегенде эле мына швиц порода мына. Кимдики экен бул? Сатылдыбы? Канчага кетти? 93 000. Швица бул, а? Швейцария. 93 миңге кетти мына швиц мына. Ушундай болгон, караңыздар. 93 000 сом дейт. Майда киши экен. Содоо атабы? Азыр давай. Ушул соода болуп атыптыр. Булар кимдики экен? Сиздики беле? Жок. Ээси жок. Ушундай болгон. Уйлар. Кайсы сиздики байке? О, канча сурап атасыз? Э. Попал болсо попал болот, попал болбосо болбойт. Муну Экинчи тут. Сурап атам. 100 000. Экинчи тут. Экинчи тут. Не порода бул? Сементал. Канча сүтү бар? Сүтү билбейм, азыр 2 литр чыгат го дейм. А сүттөн кайтып бир. Сүттөн кайтыптыр, э. Кунажын. Кимдики кунажындар? Уйга канча сурап атасыз? Уйга 95 сурап атам. 95 000 сом. Бооз окшойт, а? 95 000 сом. Базар аламы деген. Базар аламы. Бул ала уй канча, байке? Канча сурап атасыз? Кимдики? Өзүм жакшы тартып койгон да. 83 сурап атасызбы? Баа берди, алат экен. Алат экен. Ээси кана? Казайын бөлөк. Канчанчы туут, шеф, бул? Канчанчы туут? Канча сүтү бар? Жок, мундар этке. Иә. Сүтү жок деп. Жакшы. Мына швиц. Кунажын канча экен бул? Мына 130 000. 130 000. Порода швиц. Бурый швейц. Бурый швиц. 130 000 сом. Канча, 2 жашпы? Туып элек али, эми 2 жаш болот. Боозбу? Жок, союшка. А, союшка жалко, да? Бурый швиц. Караңыздар, 2 жаш. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз? 100 да. А? 100. 100 000 сом, а? Канчаны тууду бул? Алтыны. Алтыны? Жүзүн эмне кыркып салгансыз? Канча сүтү бар эми? 15 литр. 15 литр сүтү бар. 100 000 сом дейт. Ушундай болгон. 82 oldu. Кимдики экен бул? Биз да карап атасыз. Кең го бул, а? Бельгиец экен. Кунажын. Кимдики бул? Меники. Канча болду? 94 000 болду. Алдыңыз, э? 94 миңге алынып тур ушул. Бул канча болду? 67 000 болду. 67. Мыначы? 80, 87 000 болду. Бул 87 миң. Алынган бааларына. Караңыздар. Швиц деп сурагандар, көрүңүздөр мына. Швиц. Швицтерди тарттым. Эми могуларды сурайын. 70 да? 76 500 дай. 76 500 сурап атат дейт. Порода. 1,5 дейт. Жаш. Стельный, не стельный? Месяц. Только месяц. 1 айлык оогуз дейт. Порода симментал. Бурый швиц. А, бурый швиц. А, мына швиц дегендер, караңыздар. Бурый швиц. 76 500 сурап атты дейт. А айтычы? Не знаю. 172 или 3. А, канча сурап атасыз? 120. Бул кайсы порода? Ала Тоо, өзүбүздүкү. Ала Тоо, 120 000 сом. Канчаны тууду бул? Көрбөй Үчүнчү көрбөй. ичинде. Пожалуйста, мына. Үчүнчүсү ичин. Бала. Алла. Үчүнчүсү ичинде. Канча болот эми окончательно? 110. 110 000. Сүтү барбы? Бар. Канча литр берет? Азыр 12-13 берет. 12-13 3 ай берет. Бооз. 3 ай бооз. 1000 сом берип астыңан якындырган. А, жакшы. Кайсыдан качкан? Кайсы? Белгисиз койдуңузбу? Ангус. Молочный осеменение кылдырган. А, жакшы. Жакшы, сатып алыңыз. Мынаке Сокулуктабыз. Мына. Чыңгыз аба деп чакырып атат. Карайынчы. Atan швицтерди сурап өтөйүн. Сүттен. Канча сурап атасың? 110 сурадым. Канчаны тууду бул? Жок, кунажынбы? Кунажын. Болуш канча болот эми? Берип көр да. 90. Бош да. Болбойт дейт, 90 мына. Бош не ата. Бул эмне деген порода? Эмне деп атты эле? Чернопестрый. Чернопес. Жок, музыка го. Рандом. Алейкум ассалам. Так, мына кунажын биринчи туут окшойт, э? Сүтү канча? Бул экөө биринчи туут. Мына экөө биринчи, магадан баштайык. Биринчи туут бул, баласы. Ургачы баласы. Музоосу ургачы. Канча литр сүтү бар бул? 7 литр берет. 7 литр сүтү бар дейт. Канча сурап атасың? Баасы кандай? 120 сурап атам, 110го берем. 120 сурап атасың, 110го бересиң, а? Мына симменталчы, мына ортодо. Бул аланыкы, баласы, ыргачы. Мынау ак. Мынаркысы? Мына ургачы. Муну да ошол ба. 120 сурап атам, 110го берем. Наркы жана.